ар бир спортсменнин өзүнүн жеке тренерлерин өзүнүн индивидуалдык пландары болот. Жалпы курама командадан башка эмне деген үчүн ар бир спортсменнин өзүнүн ой максаты бар, психологиясы бар, аны өзүнүн жеке тренеринен башка эч ким жакшы билбейт. Мына жаңы эле Акжол айтып кетпеди, тренери Ахмедов менен кандай шартта дайындалып, кандай маселелерди коюп, ошонун тактиканын баардыгын көрсө, стратегияны ишке ашырган үчүн мүмкүндө элим журтум намысым деп биздин Кыргызстандын туусу бийик көтөрүп туруп, кандай кыйынчылык болбосо дагы утуп алды. Анан биз дагы бир нерсени айтып коюшубуз керек. Биз Акчоо жаш спортсмен, былтыр эле жаштардын арасында экинчи мурдагы дүйнөлүк биринчи орун алган АБРде баягы орусчалап айтканда Масити Борецтер менен көрүшүп, анан Кыргызстандын рухун, духун көтөргөндө да биз чоң ыраазычылык билдирип коюшубуз керек да. Жакында эле президент биздин законго кол койду өзгөртүүлөргө. Биз азыр өкмөткө жаңы токтомдун долбоорун сунуш кылып атабыз. Ошонун алкагында алдыңкы спортсмендер, ушу Азиянын чемпиондору, олимпиадага дайындалган спортсмендер 75 миңге чейин көтөрөлдү деп атабыз. Андан тышкары мен жакында эле Кореяга барып, эл аралык олимпиада комитети менен жолугуп келдим. Мурда олимпиадага 1.5 жыл калганда балдар стипендия алчу элек, азыр алдыңкы биздин спортсмендер быйылдан баштап олимпиадага чейин $500 айына олимпиадалык стипендия алат.